Эң минималдуу пенсия биздин ушу минималдык керектөөчү корзина деген көрсөткүч бар. 7-8 миңдин тегерегинде бүгүнкү күндө ошол бир адамды жашаганга минималдык каражат десе, пенсия эмне үчүн андан аз болуш керек? Анда пенсиядагы ошондон эң кичинекей ошол болуп, анан өйдө жакка кетиш керек да. Бүгүнкү күндө бизде мындай система түзүлүп калганда, башкаруу система өтө чоң. Анан аны эмне иш менен алектеп аткан эч ким изилдебейт. Пенсия жок дегенде ушул бир айда пенсионер эгерде анын бага турганы жок болсо, өзүнүн үйүндө жашаган болсо, ошол жашоо жөнөкөй гана эми карыган адамга көп деле акча керек эмес. Жөнөкөй адам катары жашоого жете турган пенсия болуш керек. Ошондо гана татыктуу пенсия деп эсептесе болот да. Биринчиден биз рынок шартына өттүк деп союз бузулгандан бери айтып келатабыз да. Бирок рынок шартына биз өтө албадык. Өзүнүн аты айтып тургандай, пенсия татыктуу болуш керек. Анткени карлыктан эч ким кутулбайт. Ар бир адам өзүнүн мамлекетине, туулган жерине салымын кошуп, эмгектенип, акыры карыганда татыктуу кенен натыйжалуу турмуштун деңгээлинде жашоого ар бир жарандын өзүнүн милдети бар. Мындай пенсиялык реформаны түп тамыры менен өзгөрүш керек. Ошол эле мугалимдердин, медицина тармагындагы адамдардын коомго болгон салымы өтө күчтүү. Бул билимдүү адамдар. Сөзсүз түрдө булардын эртеңки социалдык маселелерин, пенсияларын татыктуу деңгээлге көтөрүүгө биз пенсия реформасын жүргүзүшүбүз зарыл. Бир кишиге ошондой дарыларды эске албаганда, газ төлөмүн, жарыктык төлөмүн эске албаганда, ошондо 7000 болсо, баягы эптеп жашаганга болот. Биринчиден тышкы коопсуздукту камсыз кылуу керек, экинчиден ички коопсуздукту камсыз кылуу керек, үчүнчүден жетим жесир муңжу майып инсандарга, багар көрөрү жокторго татыктуу өмүр камсыз кылып бериши керек. Татыктуу жашоо үчүн биринчиден пенсия орточо айлыктан кем болбошу керек деген ойдомун. Албетте реформа болушу керек. Бул жерде мамлекеттик кызматындагы жана пенсиялык реформа бирдей жүргүзүш керек деген ойдомун. Жана өзгөчө ошол көз карандысыз пенсиялык фонддорду өркүндөтүш керек деген позициядамын.